Мен жаралдым. Дүйнөдө жашап жүрөм. Баскан жолум, каткырык, мазак, түмөн. Коомдун жутуп алгандай аң сезимин коемун. Турса да артып күнө. Келсе кокос, акыркы таң аткан күн. Куу кекиртек себеби азаптардын. Алма шактай сооп байлап мөмө бербес, кантип барам астына жаратканды. Жай намазга, жаш төгүп ыйлай албай, ата-энемдин бутун өп сыйлай албай, жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү элим үчүн жан кейип туйлай албай, кантип барам астына жаратканды. Чүкө болуп, үмүтүм өкчөлгөнмүн, чиеленген багытым төрт бөлгөнмүн, чындыкты жаап тилимдин калп айтканын, акыретте сүйлөсө көз көргөнүн, кантип турам астында жаратканды. Баба жолун байыт улабасам, байкуш көрсөм жүзүмдү бурак ачам, кара курсак тобуна топук кылып, бир четимдин башынан сылабасам, кантип турам астында жаратканды. Аскырыктан адашкан кайта албасам, ар ишиме мактанып айгайласам, көпүрөнү балалык куруп берген ичкен досту ичпе деп айта албасам, кантип турам астында жаратканды. Туман басып, көзүмдү дардаңдасам, түккө турбас ак чүчүн жалмаңдасам, ар мүнөттө жүзүмдү алмаштырып, адам болбой калуудан арданбасам, алганымдын артыгын бере албасам, ар намыска азыртан келе албасам, кур нафсиме мойнуман жетеленип, убакытты пайдама жеңе албасам, кантип барам астына жаратканды. Жасалгандай, таптаза тунук нурдан, гүл жыттанган кыз дүйнө кызыктырган, мээ айланып жүзүнөн өпкөн кезде мээримдүүнүн өзүн да унуттурган. Кеңкейемин, өмүрдөн түргүткөнгө, эмне таптын түбөлүк түркүк жерде. Айткылачы, кайсыл кылган ишиме мактанайын, силер менен коштошуп күн бүткөндө. Айткылачы, кайсыл кылган ишиме мактанайын, силер менен коштошуп күн бүткөндө. Мен жатаканабыз, чай ичкенде эле чогуу болобуз, калганыбыз өзүбүз биз тияка жатып алабыз. Бирге да постоянно сөйгө жатамыз. Ичкен эле бирге болсо жатаканам өзүнчө да. Өзүнчө жаткан кезелер болсо тияка жатат балдардын өзүнчө. Каптаган болсо менин жаныма келип жатышат. Чоң балдар келип, менин жаныма келип жатышат, жабырсып. Бизде канча убакыт болду жаткансызга? Бир жыл болду да. Бир жыл болду шегенем өткөнү. Азырынки биз могу кайрымдуу болуп, коомдук кайрымдуулук фонд негизделген. Бул негизги максаттарыбыздын баары Кудай ыраазылыгын табуу максатында ушундай иштерди жасап келебиз. Бизге да кайрылуулар болгон, ушул бир тууганыбыз мекендешибиз кайрылуу болгон. Ошол кайрылуусунун негизинде ушул жерге келип отурабыз. Эмнеге дегенде, ушул кыйналган кыргыз болбосо экен. Эгер болгон болсо, ушинтип кол сунуп бир орун колдон жеңилин жерден алып, бир кандайдыр бир деңгээлде бир салым кылсак экен деген чакырыктар жасап келебиз. Бирок Кудайга чегишүүлөр болсун. Бизге ушул туш тараптан кол узатып, ушундай бир кайтыгер болбогон мекендештер менен биргеликте иш алып барып келебиз. Анан биз ортодо татыктуу көпүрө болсок экен деп атабыз. Ушундай мекендешибиз кыйналып турат. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына азыр майыптыгы кайсы эмне боюнча? Азыр ээк боюнча да. Ал мен уже неметкенде чынын айтканда өзүм кичине эртелесем бар да. Күндүркөлөйт, чалган отко. Ошондо каникидей кармайт да. Өзүнүн алдындагы кайрат келген өзүнчү. Ошонун оюнда. Докторлорго мен айтам, доктурлар баягы убактылуу эле дары берет. Ошо өзүмдө бар аптекадан дары алам. Өткө ооруп калсам дары алам. Анын баарына тең өзү акчам жетпейт. Асман астын дарынын баары, асмандын башы болуп. Сиздин ата-энеңиз тууралуу, өзүңүз тууралуу айтсаңыз, кандай жагдай? Мен кичинекей кезимде биринчи классымда, канча биринчи классымда бир жыл окугам. Башка толук класс окуган эмесмин. Биринчи класста да толук окуган эмесмин. Ошондон кырсыктагам. Атам 92 каза болду, андан кийин апам каза болду, анын артынан бир жылдан кийин апам каза болду, жүрөгүнөн түйшүк берип, жүрөгүнөн кармап. Ал ошондон бери эч ким бир туугандарым жок. Каякта экенин өзүм билбейм, каякта экенин. Ар кимдин колунда өзү, ар кимдин колунда чоң. Бул эмеде майыптык эмнеден болуп эметкен? Кичинекейсинде эшик иштеткенде эки эшек алышып атканда, эки эшектин баягы оорун баягы эки эшек алышып атканда бирөөнүн кичтеш чайнашып калсын. Арты тиги эшекти барып тартам деген. Ал эшектин эметкенде тартканда тиги эшекти баягы колго чылдырды уруп алган, уруп тартканда ал мени буркканда
ортосуна кирип кеткен, эки эшектин ортосуна кирип кеткен. Баягы эшекке болуп бул адам кантип болуп экен, бир жерде сынып кетип неме болуп калган. Баягы айбанды карап ооруп, баягы кирген өткөн ошондон ортосунда чаңырашта калып калгам да мен. Анан ошондон кийин атам бир немесинде атам операциясында неме болду, жардам болду. Көрсөтсөңүз. Алда бүт немелерин чеччи. Көрсөтсөң. Кудайым ey жараткан ey. Бул тагдыр баары Кудайдан да ey жараткан. Канча жашыңызда операция болдуңуз? Ошондо 1-класстан баштап Саны. Yok, sanda болбойт эми. Ачпай көрсөтпөй коюңуз. Болду. Ошо 1-классынан бери атам каза болгонго чейин жанында креслодор жүрүп келди. Андан кийин атам жүрүп келди. Атам өзү акырында жүрөгүнөн тирсик берип неме атам каза болгондон кийин өзү эч кимдин жардамында муздашып болбой калды, эч ким жардам бере албай калды, өзү немеге чынга жардам тийбей калды. Айлада бир туугандары жок да. Анда бир сомдон сатылган, пачка сатылган. Bir gün tağlan, ırgıttan bir gün tağlan geçtesi tağlan boldu. Ayrı anda infeksiya var, infeksiya gitmesi olsa gitmesi, sarıcının densoğumaz nime olup gidip ayrı bir gün. Maskanı da özür men 15 dolar maaştıran, bir almıştıran. Түшүнүктүү. Мына урматтуу мекендеш, кимдир бирөөгө бир оюн зоо кызык болуп аткан болсо, кимдир бирөөгө мына ушинтип ден соолугунун азабын тартып көчөгө чыга албай же болбосо жарактуу мындай толук кандуу адамдардын катарына кошула албай аткан учурларына ушундай түзмө-түз көрсөтүп атабыз. Муну көрсөтүп атканыбыздын себептери бар. Себеби бул мекендешим мына жалгыз эч кимиси жок экен. Мына бул бир тууганыбыздын ушунчалык жүрөгүнүн жумшактыгы, адамгерчиликтигинин ушул адамга эмес, айбанга боору ооруп, айбанга жардам берейин деген мекендешим бүгүнкү күндө адамдардын жардамына ушул бир себепкерлигине муктаж болуп турат. Ошон үчүн биз буга кайдыгер карабайбыз, эч убакта кайдыгер карай албайбыз. Биздин колубуздан эмне мүмкүнчүлүгү келсе, бир тууганым. Алла разы болсун. Келсе биз даярбыз. Алла Таала бизге ушундай күч, кубат берип, эмне мүмкүнчүлүк болсо биз даярбыз. Колубуздан келген мүмкүнчүлүк жумшаганга. Анан ошон үчүн биз ортодо жөн гана татыктуу бир көпүрө болуп эле, сиздер менен элди байланыштырып эле турууга биз бүгүн ушул келип атат колубуздан келген. Анан бизге кайрылуу өтө көп да. Анан баарын эле биз кыйратабыз дегенден алыспыз. Ошон үчүн Алла Таала бул дүйнөдө тагдырды жазган. Кудай жазат да бизге тагдырды. Ошон үчүн сабырдуулук менен ушул Кудай сүйгөн пендесине дарт берем дейт. Ошон үчүн Кудай сүйгөн пенделердин катарындасыз. Сиз буга шүгүр кылып келишиңиз керек. Анан Кудай буюрса биз аракет кылабыз, колубуздан келсе карап турбайбыз. Assalamu alaikum урматтуу мекендештер. Мына көргөнүңүздөрдөй эле өтө оор тагдырдагылар. Чында ушундай мүмкүнчүлүктү Алла Таала бизге бериптир. Эгер ушул жигиттин ордунда биз өзүбүз болсок кандай болот элек? Бир ушундай өзүбүздү коюп көрөлү. Эч ким карабаса, карай турган, жардам бере турган бирөө жок болсо, кандай акыбалда болот элек? Ошон үчүн келиңиздер бир туугандарым. Бул кол сунуу, кайрымдуу болуу Аллахка жаккан иш. Аллахка жаккан иш ушундай бир туугандарыбызды сүйүндүрөлү. Мына бүгүнкү күнү кечтен бери бизге звонок этип атат. Биз келгенге мүмкүнчүлүк болбой, мына кече карабалтылардан бери кыдырып жүрдүк элек. Бүгүн келдик мына. Көрүп атасыздар акыбалды. Колдон келген жардамды биз жеткирип аракет кылып атабыз. Мындай бош отурбайлы. Колдон келген жардамды берейли. Алла Таала ден соолук берипи, пайдаланайлы ошону. Эртең кыямат күнү анын үстүнөн да жооп берип калабыз. Мына бүгүнкү күнү азыр биз да бир аз сага бир аз байланышка чыксын деп телефон алдык элек. Анан да продуктага бир аз акча алып келдик. Сага кече айтып атпадыңбы? Күнүгө чыгып бирөөнүн эшигинде иштеп 200 сомдон алып атам депчи. Ошого биздин бир туугандарыбыз мына карап отурган жок негизи. Ушундай Аллах разы болсун. Орозонун күнү өтө жакшы кол сунуулар болду. Көп жумуштар бүттү. Мына ошолорго чекеде да карабастан биз орозо кармадык. Кээ бир апаларыбыз пенсиясынан берип атат, Аллах разы болсун. Пенсиясынан. Мен пенсия алып атам, бул жагы мага жетет. Мына ошол муктаждарга бергиле деп берип атат.
мына ушундай бир туугандарыбыз бар экен да, колусунда турган. Урматтуу мекендеш, бүгүнкү күндө канчалаган адамга үлгү болчу бир тууганыбыз экен. Бир аз ден соолуктан запыл чексе, отура калып кайрылып отургандар көп. Мен эч кимим жок деп. Бир тууганыбыз андайга барбастан намыстуулугу менен өзүнүн аракетин кылып, күнүнө 200 сомдон 100 сомдон болсо да таап, ошол мына күнүнө ушул маскасын алып, ошо дагы түйшүктүү эмени жарата турган учурлар көп экен отуруп. Анан мынакей азыр мына эжекебизге сизге Алла разы болсун. Алла разы болсун сизге. Канчалаган энелер бар. Өз төрөгөн балдарын бага албай, бул дүйнө ушундай экен да, күтүк энелер бар экен. Төрөгөндү эле билет, баланы бакканды, тарбия бергенди билбеген энелер бар экен. Бул жашоо да. Бирок ошолордун катарында сиз ушул мекендешибизди өз кучагыңызга алып, өз балаңыздай көрүп, ушул жерде багып аткандыгыңызга терең ыраазычылык, Аллах разы болгон болсун сизден. Жана сизге окшогон энени биз үйгө артырып коюп, биз карап отурбайбыз. Биз колубуздан келишинче аракет кылабыз. Анан урматтуу бир туугандар, мына могул счетту ачып, бүгүнкү күндө өзүнүн счетуна биздин бул кылып аткан ишибиз айрымдар бизнес катары түшүнүккө алып көргөндөр да бар, жок эмес. Булардын иши да дегендер бар. Бул биздин эле иш эмес, бул баарыбыздын ишибиз. Бул ар бир мусулман, биз кыргыздын жигити катары намыстуулугубуз менен Моошен энебизди, бир тууганыбызды алсыратып карап отурган алсыздардын катарын толуктагыбыз келбейт. Биз намыстуу кыргыздын уулдарыбыз деген намыстуу кыргыздын уулубуз деп чакырык кылып, биринчиден кыргыздын жигити катары милдетибиз бул. Ар бирибиздин милдетибиз. Мусулмандык парызыбыз, биз кылышыбыз керек. Муну эч кимди күтүп кереги жок. Ушул бир тууганыбызга бир Кытай келип жардам береби? Бул бир тууган бир түрк келеби? Ким келет буга? Эгер биз келбесек, анан ошон үчүн келгиле. Мына ушул биздин ушул ортодогу татыктуу көпүрө болуу аракетиндебиз. Мына ушул жерде азыр комментарийлерге тиркейбиз, муну эме кылып алып. Ушул дарекеле байланышып, ушул дареке салсаңыздар болот өзүнө. Анан мынакей ушу салган акчасын Алла разы болсун. Мына жерде бир мекендешибиз кол узаткан экен. Мына ушинтип мына 10 000 сом салыптыр. Ушул мекендешибиз салганын мына мынтип тиркеп, булам чогултуп, бул кафе ресторанга барып тамак ичишке эмес, же бир шапарт деп бир жака барып арак ичишке эмес. Ушу ден соолугум жакшы болуп кетсе экен деп тыйындап чогултуп, ушул кармап отурган бир тууганга салымыбыз болсун. Анан ушул дареке салсаңыздар болот. Анан мына мекендешим, мына бул бир тууган. Мына бул сотканы атайын алып, бул соткадагы бир эле биздин эмес. Бүткүл Кыргызстанда ушул кыргызмын деп, мына чет жакта жүргөн, чет жерде жүргөн мекендештерибиз бар, кайрымдуу мекендештерибиз. Мына ошолор менен түзмө-түз байланышканга биз жол түзүп берели, шарт түзүп берели, себепкер болойлу. Анан мына ушул телефону да жок экен бул мекендешибиздин байланышка. Анан мына ушул телефонду мына жалпы ушу кайрымдуу боорукер, мээримдүү мекендештин атынан мына ушул телефонду сизге тапшырып коелу. Ушул бүттүк ушул мекендештер менен мына бул жерде эмесме бар. Анан ушуну колдонуп, ушуну Кудай буйрса, анан биздин эми колубуздан келген кызматта бүгүнкү күндө даярбыз, Кудай буйрса. Анан мына болсо продукттуу маселелерин ырастайбыз. Бүгүн азырынча ырастап этиңиз. Анан келгиле урматтуу мекендеш, намыстуулугубуз менен дүйнөгө бир келген конокпуз. Мына ыйык Рамазан айында турабыз. Ушул Рамазан айында туткан орозолорубуз кабыл болсун, берген кайыр садака зекеттерибиз кабыл болсун. Жараткан зат ушул бизге ден соолуктан ажыратпасын, эки дүйнө бактылыгын насип кылсын. Бул дүйнө акырет пайдалуу иш бул. Ошон үчүн баарыңыздарды чакырык кылабыз. Келгиле, кайрымдуу болойлу, мээримдүү болойлу. Сөзсүз эле биздин фондко алып келип бергиле дегенден алыспыз. Ошол кимде ким муктаж болсо ошол жака баргыла. Биз фонд жөн гана түптөп, анан элди кайрымдуулукка, боорукерликке, мээримдүүлүккө, мекенчилдикке, намыстуулукка гана чакырык жасап келебиз. Алла разы болгон болсун. Сага да рахмат, Азамат. Ушинтип келип Алла кабалын сурап, ушул эмелерди кылганыңарга, кайрымдуулук кылганыңарга, бул балага ушундай жардам аябай керек болуп турган учурда. Ошон үчүн баарыбыз түпкө төрө мындай жардам берели, жардамыбызды аябайлы, колдон келгени менен баарын берели да. Кудайыбыз аракет кылат. Анан сага да чоң рахмат, ишиң ийгиликтүү болсун. Ар дайым ушундай элдин батасын алып жүргөн балдардан болобу, Кудайым кабыл кылсын эже. Рахмат. Bismillah. Sallallahu ta'ala ala khayri khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Алла Тааладан жалынып жалбарып сурап кетебиз. Алла Таалам ушу оорууңузга шифа берсин, кыйынчылыгыңызга жеңилдик берсин бардыгыңыздарга. Жана ушул кол сунган мекендештерибиздин садакаларын кабыл кылып, Алла Таалам ошолордун сиздердин кандай ниетиңиздер болсо, Алла Таалам ниетиңиздерди кабыл кылган болсун. Ооругандарыңыздар болсо, ооруңуздарга шифа берсин. Карыз болуп кыйналганыңыздар болсо, карызыңыздар тез арада төлөнсүн. Бардыгы ушул садака аркылуу болот. Садака күнөөлөрдү кечирет, тозоктон сактайт, балелерден алыс кылат. Алла Таалам ушул айткан убадаларны бардыгыбызды ишке ашырган болсун. Рахмет.